Ассаламу алейкум, акалар, укалар, урматтуу кыргыз калкым, урматтуу эли журтубуз. Биз мына бүгүн Баткен областынын Кадамжай районунун Майдан айылындагы Исбайрам сай суу боюндагы жаштар чогулуп, достук, ынтымакчылык, биримдик максатта чогулуп, жыйналыш өткөрүп, өзүбүзчө бир кайрылуу жасоону туура көрдүк. Бул кайрылуу урматтуу губернаторубуз жана жаңы шайланып барган Акрам Камбаралиевич Мадумаровго кайрылуу. Акрам Камбаралиевич, сиз эгер бизди угуп жаткан болсоңуз, биз сиздин жердешиңиз катары, биз ошол жердин тургундары катары, биз дагы өз элибизде болуп жаткан көйгөйлүү маселелерди туура түшүнгөн инсан катары биз сизге кайрылабыз. Биз дагы өзүбүздүн элибиздеги болуп жаткан көйгөйлөрдү угуп, көрүп, билип туруп, ушул кайрылууда билдирүү туура көрдүк. Бул билдирүү: сиз ошол Шамбысай алтын кенинде кандай көйгөй бар, элдин ошол жерде көйгөйүнү билген инсан катары, билген адам катары биз сизден талап кылабыз жана үмүт кылабыз: ошол Шамбысай кениндеги болуп жаткан баардык ишкерге чекит коет деген үмүттөбүз. Биз көптөн көп үмүт кылабыз. Мына биз Исбайрам сай боюндагы, жалпы Москвадагы мигранттардын атынан, Москвадагы Кадамжай районунун Исбайрам сай боюндагы жаштары, жигиттери өз оюбузду, пикирибизди билдирип коюуну туура көрдүк. Бул биздин биринчи талабыбыз. Экинчи талабыбыз: эгерде мүмкүнчүлүк болсо, дипломатиялык жол менен баардык нерселерди элдешүү, сүйлөшүү жолу менен чечип, ошол биздин Шамбысай алтын кенинин тургундары менен Карабол, Кара Жыгач, Майдан, Пум, Алыш, Балакыш, баардык айылдардын тургундары менен, Исбайрам сай дарыясынан суу ичкен тургундар менен, баардыгы менен бир сүйлөшүүгө барып, ушул сүйлөшүүнү эл менен чакырып, чогуу бир жакшы жыйынтыкка, элдин кызыкчылыгы үчүн коргой турган, элдин кызыкчылыгын коргой турган чечим кабыл аласыз деген үмүттөбүз. Биз сиздерди терең урматтап, Москвадан жалпы Исбайрам сайдын жаштары. Байрам сайынын боюндагы жаштар Шамбы сай кенинин ачылышына каршыбыз жана ошондой эле ушу сиз ушул кендин ачылбашына чекит коюп беришиңизге биз ишенебиз. Биздин талап ушул. Каршыбызбы? Биздин кыргыз элибиздеги азыркы мына губернатор болуп келген Акрам Камбаралиевич Мадумаров инибиз, биринчи сенин өзүңүздүн кулунубуз катары, өзүбүздүн элибизде чоңойгон жигит катары, өзүбүздүн элибизге эл башы болуп, Баткен областка губернатор болуп келишиң менен куттуктайбыз. Ошондой эле экинчи биздин ушул мына Бегмат инибиз Кадамжай коомунун, ушул жерде Москвадагы мигранттар коомунун жардамчысы катары кайрылуу сүйлөдү. Ошол кайрылуусуна кошумча мен дагы ушул мына Москвада жүргөн мына инилерим, балдарым бирге ушул ата энесини багып, талаада, мындайча айтканда, жыргагандан жылкычы болдум дегендей, бул жерде талаада ушул ата энесин багып, балдарын багып, үй бүлөсүн багып, демек, мен жигиттеримдин атынан ушул кайрылып кетет элек: өзүңдүн элиңде, өзүңдүн жериңде өзүңдүн туугандарың дагы, өзүңдүн балдарың да, өзүң дагы ошол жерден Исбайрамдан суу ичет. Исбайрамдан баардыгы ушул жер ушул күндө багы менен, гиласы менен, алмасы менен, мал-калы менен тиричилик көрөт. Ушул алтын кени боюнча кыйладан бери көйгөй болуп келе жатат. Ушул көйгөйдү туура жагына, элди угуп, элди мнениясыны, ошонусун колдоп, туура жолдо чечип бересиң го деген үмүттөбүз. Ушуга ушул кайрылуубуз. Бул деген сөз, бул жерде өзүң угуп жүрөсүң, ал жагы көк талаадан, бул жагы ушул бүт, ал жагы Өзбекстан ичип. 150 миңдей инсандар суу ичет. Ушулардын тагдыры, ушулардын келечеги, мына ушул балдардын баарынын үй бүлөсү бар, ата энеси бар. Ушулар да ушул балдардын келечеги үчүн туура жолдо чечилип, как эл башы катарында жогорку бийликтегилерге жеткирип, ушул ачылбаштын жолун, ачпаштын жолун чара көрүп чечип бересиң деген үмүттөбүз. Өчүрө берем да. Шамбе сайды коргогон активисттер Жогорку Кеңештин депутаты Табалды Тилаев жана Кадамжай районунун акими Жаныбек Исаковдун кендин ачылышына кызыктар деп билдиришүүдө. Анткени аталган мамлекеттик кызматкерлердин интервьюлары Баткен таңы гезитинде чыгып, элдин кыжырына ого бетер тийди. Түн уйкубуздан безип, күн тынымыбыздан кетип, канча жылдардан бери ушу Шамбы сайдын аркасынан жүгүргөнүбүз, жүгүргөн ушунча эл. Бизде түштүктө Курманжан Даткадай акылман энелерибиз өткөн. Искак Разыковдой, Абдыкадыр Орозбековдой, Аксамат Масалиевдей инсандар өткөн, ата каарамда кеткен. Биз эч качан алтын кенин ачтырбайбыз. Биз алтындан артык болгон балдарыбыздын ден соолугу, неберелерибиздин, өзүбүздүн үй бүлөбүз, жашаган жерибизди эч качан ачтырбайбыз. Мисалы үчүн, мен ушу Шамбы сайдын чачыны бешке өргөн секелек кыз эдим. Карамойноктун мандалагын казып жеп, чиликтин чүкүрүсүнүн даамын татып, пиязыдан пияз терип, кой жолуга уй айдап, чоңкол ташка торпок айдап, кесек таштын ысыгын терип, ушу сайдын чакмакташын чакылдатып ойноп жүргөн кыз эдим мен. Мен бир туугандарым үчүн, башка үчүн жүгүрбөймүн. Жоопко тартыла турган болсом, өзүм тартыламын. Бул деген энди келип ата энемдин чөөгү жаткан өзүбүздүн Шамбы сай алтын кенин ачтырбай сактап калышка аракет кылабыз. Биз элде дайыма биздиктүү, ынтымакта болобуз. Эч качан жерибизди, элибизди Кытайга дебелетпейбиз. Ата энебиздин урпактарынын сөөктөрүн сактап калабыз. Бизге алтындан артык болгон балдарыбыздын, неберелерибиздин ден соолугу керек. Эч качан ата энелерибиздин сөөгүн Кытайга чукутуп дебелетпейбиз. Элибизди эч качан козгогубуз келбейт. Каранынан кагылайын, кыргызымдын мигранттары бөтөн элдин жерин басып, бөтөн элдин даамын татып, алтындай ата энеңерди, алтындан асып көргөн балдарыңарды, ийментип сүйгөн жарларыны калтырып, Ала Тоону сагынып, көрбөгөн күндөрдү көрүп, турбалаңдап иштеп, караныңардан кагылайын, жалпы кыргыздын мигранттары, ата журтуңарды сагынып, арыстан жүрөк эр азаматтарым, силердин ойлогон ойлосом, оюм онго бөлүнөт, санаам санга бөлүнөт, жүрөгүм сайышып, кабыргам кайшап. Эсен аман өз мекениңердин босогосун аттасаңар экен. Караныңардан кагылайын, азаматтар, ата энеңерди, өз тиңиңерди кесип, тириңерди төккөн жериңерге эсен аман келсеңер экен. Агарда керек болгон болсо, бул кулак салган болсо, райондун эшигин алдыга барып, ачарчылык жарыялап отуруш керек. Мен барам өзүм. Тынчтык жолуда. Бирөөгө бир нерсе дебестениге мен барам. Барсаңар баргыла, барбасаңар койгула. Агитатор эмесмин да мен азыр. Манандар барасыңар десем, мен агитатор болуп калам. Вот. От тынчаса тынчасын, тынчабаса, жана онун нары Абиштин эшигинин оозуна барып, төшөктөрүбүздү алып, шайтип ачарчылык жарыялап жатабыз. Бирөө сурар биздики. Анан келип текшерер биздин сайыбызды. Элибиз неме экендигин билер, эми шуну жакшы өзүңүздөрчү ойлонуңуздар. Бара турганың барам деп бара бергиле. Эч ким сени тоспойт. Ата бабабыздан бери калган алтыныбыз балабыздын баласына чейин калат. Келечекте биз жерибиз эч кимдин колун тийгизбейбиз, эч кимдин бутун киргизбейбиз. Алтынды бербейбиз. Жерибизге тынчтык керек, элибизге тынчтык керек. Алтын кенин ачылышыга каршыбыз. Бала чакабыз, уул кыздарыбыз ушул өрөөндө туулуп өскөн. Таза суу, таза абабызды булгашыга эч качан жол бербейбиз. Өлсөк өлөбүз, эч качан жол ачтырбайбыз кенди. Ачтырбайбыз, ачылышыга каршыбыз. 75ке кирип отурамын. Шунан бери тынч. Жашап келгенбиз, алтын кенибиз баарыны билгенбиз. Азыр эми ачылганыга баардыгыбыз каршыбыз. Ачылбасын, тынч отуралык. Жерибиз жерде, суубуз сууда, хамма жогубуз жайда. Биз каяка барабыз? Мына ачылганына биз эч ыраазы эмеспиз. Биздин мына ушу каршыбыз, биз мына ушу эч жылбайбыз, бала чакабыз өнүп өсүп ушул жерде көгөрүп жүрө берсин.